Милициянын полковниги Акылбек Мамасеитов Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы кызматына дайындалды. Мындай буйруга Кыргыз Республикасынын ички иштер министри Кашкар Жунушалиев кол койгондугу маалымдалды. Жетекчиликтин бул кадамы милиция ардагерлерин таң калтырып жатканы айтылат. Анткени чынын айтканда Кыргыз милициясында ушундай жигиттер иштесе, Кыргыз милициясынын шору бар экен дейм да. Билбеймин, сөз берди эле Сооронбай Шарипович, Абылгазиев, Мухаммедкалай ички иштер министри баш болуп сөз берди эле. Өзүбүз ичибизден ушуга окшогон туура эмес, мамилелүү жигиттерден айрылайлык деп. Булар кайрадан ушуга окшогон жигиттерди топтогонунан мен ушуларга таң калам да. Бу менин өзүмдүн жеке оюм. Мамасеитовдун дайындалышы милициянын өтө деңгээлини дагы төмөндөттү деген ойдомун. Биздин министр Кашкар Астахановичтин ал жерде министр эмей эле буйрук аткаруучу, бул депутат муну аткар, бул депутат муну кыл десе, ошолорду аткарып жүргөн эле бир секретарь деп эле элестетип калдым да. Бул деген өтө менин оюмча шермендечилик деп мен билем. Мухтар Исмаилов Акылбек Мамасеитовдун Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы болуп тургандагы батирлерди бөлүштүрүү, кадрдык саясатта мыйзамсыз кадамдарга барганын белгилейт. Жалал Абадта жашаган жумуштарына мындай чынын айтсаң адамдын көңүлү азыйт да. Муну биздин кыргыз эли анча билбесе дагы биздин сотрудниктер, ички иштер министринин кызматкерлери өтө жакшы билет. Мыйзамсыз бул ротациялар, мыйзамсыз которуулар, дагы айта кетүүчү нерсе бул өкмөт тарабынан биздин Жалал Абадтык областтык ички иштер башкармасынын лыгына бир 100 квартиралуу үй салынганда менин тиешем жок эле деп айтат да, айтып келет. Ар бир кыл ийне жибине чейин өзү контролдоп турганда. Областтык ички иштер башкармасынын кызматкери, штабтын башчысы Салиев деген жигит өзү комиссиянын жетекчиси болушка мүмкүн эмес болсо дагы ушуну дайындап, өздөрүнүн жакындарына, тааныштарына керек болсо жердешчилик кылып жүрүп берген жерлери бар. Мен муну 7 ай иликтедим. Ушунда аныкталды. 3 ай ички иштер органында иштеген дагы алган. Мен ойлоп калдым да, şu 2 ай алганам жакшы окшойт. 5-6 2 ай алган сотрудниктерге дагы берилген да. Ушуну иликтеп биз турак жай комиссиянын мүчөлөрү аныктап чыгып, өзүбүзчө биз чечим кабыл алдык кайтара алыш боюнча. Бул алы областтык ички иштер башкармачылыгынын балансында турат. Жашаган адамдардын бирине дагы ордер берилген эмес да. Мындайча айтканда квартирантта турак жай кодексинин негизинде биз алдык. Мына аныкталды кимге берилгендиги. Дагы деле ушуга карабастан беттирмачылык кылгандарына мен таң калам да. Особо опасный рецидивист тарабынан, сот тарабынан танылган Анвар деген жигитибизди кууп жүрүп атып өлтүрсө, 4 баласы жетим калды, аялы жесир калды. Турсунбаев Мамасыдык деген гайны кутты ушундай эле бир рецидивист атып өлтүрдү. Ушулар министрлерге чейин кайрылып бизге şu салынып атыптыр, жардам бериңиз, бир комнат болсо десе бербей өздөрүнүн тааныштарына бергендиги бул өкүндүрөт. Эми кандайдыр бир жолдор менен ушуларга бербей коюштун жолдорун издеп табышканда булар. Бербестен. Анан мен ички иштер министрине кайрылганымда өздүк коопсуздук кызматынан 2-1 полковникти жөнөтүп, алар bir жуманын ичинде аныктап, бүтүн бардыгына бүтүм чыгарып берди. Ушул бүтүмдө жазылып турат.
aytılıp durат. Ak kagazga kara olup yazılıp durат. To'g'ri emas ishlar bo'lgan, mumkin emas ishlar bo'lgan. Uşulardı kayra orduna koyuş gerek degan. Mana biz anıqtadık 14 kvartiranın birösü sot tarafından to'g'ri deb chiqqanidan biz ağa doğu qila albayız. Onun üçösünükü to'g'ri emas bo'lib, hozirgi kunda 7-8 topshirdi kvartirani. Bu birinchi etabi. Endi ikkinchi etabında dagı bir 14 kvartira turadi. Biz ani qaraymiz. 2den uyları var, mashinalari var. 2den ayaldары barlar, ekинчи ayallarını alıp berip koygandığı. Mындан sırtqары dagы başka bir qatar ters jagdaylарды sanap ötken ardager. Mınday kadrlardan arılmayın. Militsiyada reforma jasoogo mümkün emes dep bilet. Должность буга padarka qilib belingendigi bilinip kaldı da oşa kezdegi ministrlerden, mamlaket, hökümet başçılarının tarafından. Keyin biz ilikteşip görsök, bul pive içip oturup dostları menen ofisiant turgan eken, al kaleka olup, 2 aylap, 3 aylap больницада jatıp, özü jumuşundan aydalıp, даже розыскада жүргөн mezgilderi bolgan eken. Bul birincisi, bunu malumat karajatlarından dele çağıldırıp körsetdi. İkincisi, Bişkek'te akça almaştırıcı yerden 100 minge jakın dollar jogolup, anı kılmışkerler anıktalgandan keyin kandaydır bir sebepler menen Mama Seyitler barıp dollardı tappay kalgan degen domat bolgan. Oşa mezgilde çok жүрgөн jigitleri dagı kılmış жоопкерчилигине tartılganda bul dagı oşonda işinen aydalıp jön жүрgөн bolot. Keyin ele kanday boldu, bu kanday biyilik bolup olsun tilin tapçı jigit eken. Azır emin tilin tavuş jolu şu akşa olup kaldı da. Bul aytılganlar boyunca Akılbek Mamaseyitov kezinde bildirүү taratkan. Koyulup жаткан ayıptar boyunca тийиштүү kızmatlar tekşerүүлөрдү жүрgүзгөнүн belgilegen. Özünün күнөөсүз экенин, эгер мыйзам бузганdığı tasdiqtalчу болсо, жооп берүүгө даярдыгын да айткан. Массалык маалымат каражаттары үчүн дээрлик жабык формада иш алып барган Акылбек мырза менен байланышуу аракетибизден майнап чыкпады. Ал эми ачык маалымат булактарында Mamaseyitov тууралуу төмөнкүдөй маалыматтарды табууга болот. Milisiyanın polkovnigi Akılbek Mamaseyitov Жалал-Абад облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы болуп 2017-жылы апрель айында дайындалган. Ал Тогуз-Тородогу тополоңдон кийин 2018-жылдын апрель айында кызматынан алынып, ИИМдин криминалдык милиция кызматынын аймак аралык башкармалыгынын башчысы болуп дайындалган. Көп узабай эле бул кызматтан да алынган. Ага чейин ички иштер министрлигинин 10-бөлүмүндө иштеген. Ал эми анын 21 жаштагы уулу 2018-жылдын декабрь айында эки жигит менен бирге Бишкек шаарынын 23 жаштагы тургунун урдап, күч колдонуу менен шаар четине алып барышып, акча талап кылганы үчүн жоопко тартылганы кабарланган. Бирок кийинчерээк Мамасейитовдун уулу үй камагына чыгарылып, андан соң кылмыш иши тараптардын келишиминин негизинде жабылган. Дагы бир кызыктуу жагдай. Акылбек Мамасейитовдун криминалдык милициядагы кызмат ордуна Каныбек Абдрахманов аттуу кызматкер дайындалды. Бул жаранда 2017-жылы УКМКнын антикоррупциялык кызматы тарабынан пара талап кылуу фактысы боюнча кармалган. 2 жылдан кийин күнөөсү далилденген жок деген негизде сот тарабынан акталганы маалымдалат. Деги эле ушундай көрүнүштөрдүн орун алып жатканы, кылмыштуулук менен күрөшүүдөгү кемчилдиктер, Бишкекте орун алган акыркы терс жагдайлардын баары ички иштер министрлигине токтоосуз реформалар зарылдыгын көрсөтүп турат. Hurmatlı Soronbay Şaripovich, Abılgaziyevke, bizdin ministrге aytqım kelет. Ушуну көрүп туруп, көрмөксөн болгонуңуздарга не десек болот? Менго мейли, кыргыз эли не дейт? Сиздердинге ишенбөөчүлүк ушуга окшогон нерседен көбөйүп жатса керек деп мен ойлоймун. Өзүңүздөр мына күбө болдуңуздар. Спикерибиз bir rayonго bir тууганын дайындап алса начальник айы кылып
zam spikirimiz dagı bir rayonga deputatlar her bir bölüm başçılarga menin adamdı koyup biresin dep koydurup alsa şu basın menen aytat elem Kaşgar Astakanoviç bu kanday degendik bu. Biz taң kalabız sizlerden mamilеңizlerge. Bul degen el menen esepleşpeştik. Meyil esepleşpegile. Hudaydın aldında, özüңüzderdin, abiringizlerden de kanday dep oyloysuzlar. Bizden uğuşuğuşça en bir bizim mamleketimizde vilayatilni adamın ökül balasımın deytken Hudayım buyursa bizden aytkan bolot deytken emi uşunday bolaverse Soronbay Şaripoviç men taң kalam silerge. Ötkürbek Rahmanov, Akniyet Kengeshev, Region.